Бириккен улуттар уюмунун баш катчысы Антонио Гутерреш Кыргызстандагы абал боюнча билдирүү таратты. Ал баардык тараптарды диалогко үндөп, зомбулуктан алыс болууга чакырды. Ал арада жер жерлерде күч колдонуу менен бийлик талашуу көрүнүштөрү болуп жатат. Айрым адистер бул кырдаалдан чыгуунун саналуу гана жолу барын айтууда. Биякта бир гана түшүндүк жол конституцияда жазылганда. Азыркы учурда бизде бир да координационный совет легитимдүү орган болуп эсептелинбейт. Андай орган эч кандай мыйзамда же конституцияда жазылган эмес. Эң негизги ушу саясий кырдаалда талак, укуктук талак алып келүүнүн жолу бул 6-чы чакырылыштын жогорку кеңеши. Ошо жогорку кеңеш өзүнүн күтүүсүз жыйымын чакырып, жаңы ошо өкмөттү түзүшү керек жана премьер-министрди да. Көчөкө ошо Садыр Жапаровду өкмөт премьер-министрикке койгондугу бул толугуу одоно бузуу болуп эсептелинет. Анткени ал жерде кворум барбы жокпу биз билбейбиз. Бардык ошо регламентте жазылган мыйзамдын процедуралык жагынан дагы бузуулар болгон. Бүгүн Тилек Токтогазиев өзүн премьер-министрим деп жатат. Бул дагы толугу легитимсиз эмес. Азыркы учурда Садыр Жапаров дагы, Тилек Токтогазиев дагы легитимдүү премьер-министр болуп эсептелинбейт. Эң негизги легитимдүү орган бул жогорку кеңеш. Ошо жогорку кеңештин арты менен биз ушул кырдаалды кайта укуктук талаага алып келишибиз керек. Жогорку кеңеш азыркы учурда эң чоң тарыхый миссиясы бар. Бул жаңы өкмөттү түзүп, президент Жээнбеков тарабынан импичмент жарыялап, жаңы жакшы ачык айкын шайлоо өткөрүү да. Юрист ыркы кеткен парламенттен 120 депутаты чогулуп, өз милдетин аткарбаса дагы бир механизм бар экенин айтты. ООНдун генеральный секретари Антонио Гутерреш Кыргызстанга сунуш берди. Биз ООН бардык жолдор менен силерге көмөктөшүүгө же болбосо медиация кылууга жардам беребиз деп мен ойлойм, бул жерде толугу менен биз ошо сунушту кабыл алышыбыз керек. Бул дагы азыр эгерде президент дагы жогорку кеңеш дагы чынында кыргыз мамлекетин ойлосо, биздин келечегибизди ойлосо ошо сунушту кабыл алып ООНдун жардамы менен азыркы кырдаалды дагы чечиши бул экинчи жол деп эсептейм. Ал арада ар башка саясий топтор өкмөт башчысын тандоо же координациялык кеңеш түзүү аракеттерин улантууда. Жарандык активисттер мындай кырдаалда ар бир мүнөт өтө маанилүү экенин саясатчыларга эскертүүдө. Региондордо керек болсо бандиттер бийликке келип атышат. Мен ишенем, биздин бийликтеги адамдар ынтымакка келип бир адамды тандап тез учурда ушул келишимге келиш керек. Эгер келбесе, бул мүмкүнчүлүк кетип калса, алдыбызда мамлекетибиз ыдырап кетиши толук мүмкүн. Ал ортодо бозгунда жүргөн саясатчы Мелис Мырзакматовдун Ошко кайтып келгени учурдагы кырдаалга кандай таасир этет деген маселе эксперттерди кызыктырууда. Мырзакматов өзү кайтып келиши тууралуу BBC менен маегинде мындай деди. Биринчи кезекте, биринчи кадам өлкөдөгү стабилдүүлүк, биримдик, ошол провокаторлорго, сепаратисттерге, бөлүнүп жарууларга чек коюп, андан кийин экинчи кадам тез арада парламент кайрадан жыйылып, өкмөттү курап, тез аранын ичинде шайлоону жаңылап, бийликтин баардык бутактарын калыбына келтирүү болуп эсептелет. Кечээ премьер-министр менен парламенттин спикери кызматтан кетүү тууралуу арыздарын жазышкан. Айрым эксперттер мыйзам боюнча президенттин легитимдүүлүгүндө талаш жок экенин, бирок моралдык жагынан өксүк бар экенин айтууда.